Керим Турапов, Абдулас Малдыбаев атындағы Кыргыз улуттук академиялық опера жана балет театрының башкы директоры болып дайындалды. Тийиштүү буйрукка Кыргыз өкмөт башчысы Мухаметкалы Абылгазиев кол койду. Белгилей кетсек, театрдын мурдагы башкы директоры Болот Осмонов берген арызына ылайык ийлеген кызматынан бошотулган. Керим Турапов Ош мамлекеттик музыкалык окуу жайынын ырдоо бөлүмүн, андан соң Бүбүсара Бишаналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство институтунун бүтүргөн. 2000-чи жылдан 2010-чу жылга чейин Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясын жетектеп турган. Керим Турапов Кыргызстан Ленин комсомолу сыйлыгынын лауреаты, Кыргызстандын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын жана Чыңгыз Айтматов атындагы ошондой эле эл аралык руханият сыйлыгынын лауреаты.